Адамдын туткан орозосу кабыл болбойт, билип алгыла, жакшы угуп тургула. Үч адамдын орозосу, орозо тутсаңар дагы, кабыл болбойт. Бул ким десе, орозону тутуп ширк кылган адам дейт. Оозу жаап туруп бакшыга барган адамдын орозосу кабыл болбойт. Экинчиси, орозону туткандан кийин бир тууган агасы менен, бир тууган иниси менен, бир тууган эжеси менен, бир тууган сиңдиси менен мамиле үзүлүп калып, кошуну менен кирди чыкты токтоп калган болсо, ошолордун дагы орозосу кабыл болот. Мындай нерсе өтө көп. Кечээ мына сабакка келди, мына бул жерде бир тууган агасы эжесин кууп чыгыптыр үйүнөн улук күндөрдө. Үчүнчүсү, мушахин дейт, кек сактаган адам. Эмнеге мен кечирим сурашым керек деп туруп, кек сактап, текебирлик кылып, ушундай абалдарда биз сиз менен биздин денебизден ушундай амалдар чыгып калбаш керек. Анан төрт адамдын дубасы кабыл болбойт. Дуа кылсаңар да, дубаңар кабыл болбойт. Төрт адам дубасы кайсыл десе, биринчиси, коркпостон жалган сүйлөгөн адам. Мындай жалганды кадыресе сүйлөй беребиз го, коркпостон сүйлөй алган адам дубасы кабыл болбойт. Экинчиси, жалганда күбөлүк бергендин. Карап тургула, кантип жалган бересиңер? Телефондо турасыз, алдыңызда бирөө турат. Фаланчыны көрдүңбү десе, алдыңызда турган адамды көргөнүм жок десеңиз, жалгандан күбөлүк берип атасызбы? Ошол кишинин дагы дубасы кабыл болбойт. Үчүнчүсү, ата энени зар какшатып, жүрөгүн ооруткан адамдар. Төртүнчүсү, урматтуу мусулман бир туугандар, кыйбат менен дооматты кадимкидей дейт, дооматты кадимкидей алектенип, ушуну менен мамиле жасап жүргөн адамдардын бир дагы дубасы кабыл болбойт дейт. Ошон үчүн.